Ажылык 2024. Зыяратчыларды алгачкы тобу Ош эл аралык аэропортунан ушту. Бүгүн 31 май күнү таң эрте ажылык ибадатын аткаруу үчүн аттанган зыяратчылардын алгачкы тобу Ош эл аралык аэропортунан Сауд Аравиясына учуп кетишти. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынан билдирди. Маалыматка ылайык болочу ажыларды ыйык сапарга узатууга Ош шаарынын мэри Бакытбек Жетигенов, муфтий Абдулазиз Кары Закиров баштаган дин башкармалыктын кызматкерлери, Сауд Аравиясынын Кыргызстандагы элчиси Ибрахим бин Ради аль-Ради жана башка дин ишмерлери катышышкан. Белгилей кетсек, Сауд Аравиясы быйыл Кыргызстанга 6060 квота бөлгөн. Кыргызстанда жасалган паспорттор бүгүнөн тарта бериле баштайт. Бүгүн Кыргызстанда өлкө ичинде даярдалган жаңы жарандык чет элдик паспорттор бериле баштайт. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков соц тармак аркылуу билдирди. Кыргызстанда чыгарылган алгачкы паспортту тапшыруу аземи бүгүн Жибек жолу проспектиси менен Ибраимов көчөлөрүнүн кесилишиндеги номер 4 калкты тейлөө борборунда өтөт. Буга чейин Кыргызстандын чет элдик паспорттору Германияда, ID карта, Түштүк Кореяда чыгарылып келген. Бул документтерди чет өлкөдө жасатуу үчүн мамлекет болжол менен 15 миллиард сом короткон, деди президенттик аппарат. Паспортты учкун басмаканасы даярдап, мурдагысына салыштырмалуу коргоо элементтери көп болот. Булак Спутник эжи. ЖМК. Батыш Украинанын капитуляциясына макул. Батыш мамлекеттери Украинанын капитуляцияланышына жана Россиянын шартындагы тынчтык сүйлөшүүлөргө акырындык менен макул болууда. Бул туурасында РИА Новости Иднес журналисти Адам Гаиктен жазганын кабарлады. Макалада чатакты жөнгө салуу максатында Швейцарияда июнь айында өтчү саммитке негизги державалардын Россия, Кытай жана АКШнын башчылары келбей турганы белгиленген. Көзгө көрүнгөн лидерлерден немец канцлери Олаф Шольц жана Франция президенти Эммануэль Макрондун болору айтылган. Бул украиналыктар үчүн кооптоно турган белги. Алардын тынчтык планынын максаты батыштагы союздаштар. Дем клиникасы тиш ооруларын дарылоо жана тиш салуу кызматын көрсөтөт. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы стоматологдор өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Кандай гана оор абалдагы тиш болсо да оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар. Шаары метро Накимовский проспект, Сибашская көчөсү 7, корпус 2, метрого жакын жайгашкан. 5 мүнөт гана жөө басасыз. Кепке келүү боюнча угуза айтышына тоскоолдук кылуу. Киев бул кореялык сценарийге алып келет деп кооптонууда. Ал батыш де-факто облустарындагы россиялык көзөмөлдү мойнуна алып тааныйт деп айтылган материалда. Каектин айтымында Россия менен сүйлөшүүнүн зарылдыгы туурасында дыкаттык менен сөздөр негизинен батыштан чыгып жатат. Дипломатиялык жөнгө салуу туурасында Италиянын коргоо министри Годо Каретто, Чехиянын президенти Петр Павел сыяктуу жогорку кызматтагы аткаминерлер жана АКШнын башчылыгына талапкер Дональд Трамп айтып келет. Украиналык аналитик Алена Гетманчуктун баамында мындай пикирди кармагандардын ичинде Ак үйдүн жетекчиси Джозеф Байден да бар. Кандай болсо да тынчтык керек деген лагердеги өлкөлөр айткандан кайтпай, азыркы шарттарда сүйлөшүүлөр Украинанын багынып берүү шарттарын талкуулоону элестетет деп айтылган макалада. Москва буга чейин кепке келүү даярдыгын бир нече жолу билдирип келди. Бирок ага Киев мыйзам деңгээлинде тыюу салган. Батыш өлкөлөрү Москваны сүйлөшүү жолуна түшүүгө чакырып келет. Буга чейин Кремль Украинадагы абалды азыр тынчтык жолуна салууга негиз жоктугун, Россия үчүн башкы приоритет атайын операциянын максатына жеткирүү экенин, бул согуш жолу менен гана мүмкүн болуп жатканын айткан. Москва Украинадагы жагдай Киев де-факто абалын жана жаңы реалдуулукту кабыл алганда гана тынчтык жолуна түшөрүн, ал эми Россиянын бардык талаптары белгилүү экенин билдирген. АКШ Киевке Орусияны аткылоого уруксат бердиби? Москва от менен ойнобоону эскертти. АКШ маалымат каражаттары өз бактарына таянуу менен президент Джо Байден америкалык курал менен Харьков шаарын коргоо максатында Орусиянын аймагына сокку урууга уруксат берди. Мындай кадам Киев өз армиясына чабуулдардан коргонуу үчүн Орусиянын аймагына сокку урууга уруксат берүүнү өтүнүп жаткан маалда жасалды. Буга чейин НАТОго мүчө бир катар мамлекеттер, анын ичинде Чехия, Швеция, Франция жана башкалар алар берген курал менен Киевке Орусиянын аймагына чабуул коюуга уруксат беришкен эле. Азырынча Ак үй жана Киев расмий билдирүү жасай элек. Орусиянын аймагына батыштын курал жабдыгы менен сокку урууга баары эле макул эмес. Маселен, Германия менен Италиянын бийликтери каршы экенин билдиришкен. Кашык каныбыз калгыча согушабыз.
Аягышкан салгылаш жүрүп жаткан Харков облусу 57 бригаданын артиллериялык бөлүмүнүн жоокери 27 жаштагы Алексейдин айтымында аларды учурда баарынан да курал жабдыктын жетишсиздиги тынчсыздандырат. Бир кезде күнүнө 80 снаряд колдонгон учурлар болду. Колубуз чарчап, өзүбүз түнү менен аткылап чыкканда чарчап калчубуз. Азыр орус армиясынын чабуулдары күчөп баратат. Аларда биздин аткылай турган курал бар. Биз бул жерде жашырынып жаткандан көрө мурдагыдай чарчаганыбыз жакшы эле. Аларга жооп кайтаралы десек да эч нерсебиз жок, дейт Алексей. АКШ март айында бөлгөн 60 миллиард долларлык курал-жарак фронтко жете элек. Орус армиясы соңку жумаларда согуш майданында бир катар ийгиликтерге жетип, алдыга жыл алды. Соңку маалыматтарга караганда орус армиясы Харков облусунда Стрелка, Липсы жана Волчанск калктуу конуштарынын айланасында аскерлеринин санын көбөйтүүдө. Бул тууралуу Украина куралдуу күчтөрүнүн башкы командачысы Александр Сырцкий 30 майдын таңында жазды. Мындай маалымат менен буга чейин Харков облусунун губернатору Олег Снегубов да бөлүшкөн. Анын айтуусунда Волчанск шаарынын көчөлөрүндө айыгышкан кармаш жүрүп жатат. Орус күчтөрү Харков облусундагы чабуулдарын 10 майдан тартып күчөткөн. Андан бери бир нече айылды өз курамагына алууга жетишти. Ошентсе да украиналык аскерлер да ар бир карыш жер үчүн согушууга даяр. Алардын бири балдардын келечеги үчүн күрөшүп жатканын айтууда. Биз өз жолубузду, өз эгемендигибизди тандадык жана ал үчүн күрөшөбүз. Кийин балдарыбыз эмес, азыр биз каршы каныбыз калгыча согушуп, душманды жеңгенибиз туура деп эсептейбиз. Аймагыбызды гана басып алып эмес, өзүбүздү жок кылууну эңсеген душман менен согушуп жатабыз. Ушуну түшүнүп аягына чейин турушубуз керек, дейт Егер аттуу кайманаты менен белгилүү аскер Рейтер агенттигине курган маегинде. Батыш куралын Орусияга соккурууга колдонууга Киевке уруксат береби? Украинанын президенти Владимир Зеленский батыштагы өнөктөштөрүнөн тынбай жардам сурап келет. Мындан улам НАТОго мүчө мамлекеттердин өкүлдөрү 30 майда Чехиянын баш каласында 2 күндүк жыйынга чогулду. Ал жака АКШнын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкен да барды. Жогорку даражалуу өкүлдөр Украинага жаңы жардам берүү маселесин талкуулашары маалым. Эксперттердин божомолуна караганда күн тартибинде батыш берген курал жабдык менен Орусиянын аймагына соккурууга Киевке уруксат берүү маселеси да чыгышы ыктымал. Бир нече күн мурда НАТОнун баш катчысы Йенс Столтенберг The Economist басылмасына курган маегинде батыш мамлекеттери өздөрү берген курал менен Орусиядагы аскердик жайларды бутага алууга уруксат бериши керек экенин айткан. Көп өтпөй Софияда өткөн НАТОнун парламенттик ассамблеясынын жыйынынын катышуучулары батыш курал жабдыгын колдонууда киргизилген чектөөлөрдү алууга чакырган резолюция кабыл алышты. Башкачыга Евробиримдиктен тышкы саясат боюнча башкы комиссары Жозеф Боррелл да кошулду. Анын айтымында мындай чечим абдан зарыл жана маанилүү болуп турат. Чечимди Франциянын президенти Эммануэль Макрон да колдойт. Биз аларга ракеталар учурулуп жаткан аскердик объектилерди жок кылууга мүмкүнчүлүк беришибиз керек деп эсептейм, деди Макрон Германиядагы сапары маалында. 29 майда ушундай эле пикирин Финляндиянын тышкы иштер министри Элина Вентони билдирди. Уси Suomi басылмасында жарыяланган маегинде ал Хелсинки берген курал менен Украина аскерлери Орусияга чабуул койсо болорун айткан. Ал ошон менен катар Киев муну эл аралык мыйзамдарга шайкеш ишке ашыраарына үмүт кыларын кошумчалады. Чехиядагы каршы эмес экенин 30 майда билдирген. Азырынча Германия, Италия жана АКШ мындай кадамга каршы. Италиянын өкмөт башчысы Джорджия Мелони этият болууга чакырды. Ал эми Американын улуттук коопсуздук боюнча кеңештин координатору Джон Кирби биз АКШ берген курал жабдыкты Орусиянын аймагына соккурууга жол бербейбиз жана жактабайбыз, деди. Маалым болгондой, Ак үйдө учурда бул чектөөнү бир жеңилдетүү боюнча талкуулар көтөрүлүп жатат. The New York Times жазгандай, мындай демилгени АКШнын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкен Киевке барып келгенден кийин сунуштаган. Басылманын булактары Блинкендин позициясынын өзгөрүшүнө орус күчтөрүнүн Харковдагы чабуулдары түрткү болгон. Орусия от менен ойнобого чакырды. Орусиянын бийлиги батышты от менен ойнобону эскертти. Ташкенттеги сапары маалында президент Владимир Путин Орусиянын аймагына соккурулса дүйнөлүк жаңжал тутанышы мүмкүн экенин айтты. НАТОго мүчө мамлекеттердин өкүлдөрү өзгөчө, Европада өзгөчө чакан мамлекеттер эмне менен ойноп жатканын билиши керек. Алар аймактагы чакан болгон менен калкы жыш жайгашкан өлкөлөр экенин эстен чыгарбашы зарыл. Алар Орусиянын аймагына чабуул коюу тууралуу сөз кылаардан мурда бул нерсени ар дайым эстеп турушу керек. Бул олуттуу нерселер. Биз албетте тыкыр көз салып байкоо жүргүзүп жатабыз, деди Путин 28 майда Ташкенттеги сапары маалында.
Москва Украинага согуш ачканы Орусиянын аймагына дрондор менен соккулар тынбай урулуп келет. Ал тургай апрель айынын башында дрондордун чабуулуна Украинадагы 1200 чакырым алыстыктагы Татарстандагы дрон чогулткан заводда кабылган. Москва бул кол салууларды Киевден көрүп келет. Украин бийлиги Орусиянын аймагындагы окуяларга расмий комментарий бербейт. Ал эми чек арага чектеш жайгашкан Белгород облусу дээрлик күн сайын аткылоолорго дуушар болууда. 30 майда аймак губернатору Вячеслав Гладков дрондордун чабуулунан 2 киши жабыркаганын билдирди. Ошол эле маалда аннексияланган Крым ракеталар менен аткыланып, 2 паром жабыркаганы кабарланды. Орусиянын коргоо министри Азов деңизинин үстүнөн ракеталар жана дрондор кулатылганын билдирди. Орусиянын армиясы Украинанын аймагына сокку урууну улантып жатат. 30 майга караган түнү канаттуу ракеталар жана жанкечти дрондор менен чабуул койгонун Украин куралдуу күчтөрү билдирди. Алардын көбү абадан атып түшүрүлгөнү маалым болду. Булак Азаттык.